Саламатсызбы дебедимби? Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Эмне айтып атасыз боюнча арыз? Азыр баштасын айтып. Аскер чечим макул эмес болуп эмне? Үчүнчү залга кириңиз, бул жака. Аны билдиңер го, жазып ошо макул эмес үчүн. Азыр башталсын, анан маалымат беребиз. Ачык болсо, интервью беребиз. Саламатсызбы? Сиз ушул азыркы тең боюнча айтып атасызбы, буга чейинки чечим боюнча, анан ушул иш боюнча. Райондук чечимге кандай карайсыз? Ким кат берген, эчтеке айтпайбыз деп. Бекболот саламатсызбы? Сизди негизги уюштуруучу деп Проход, проход дайте пройти. Процесстерде ушул боюнча эмнени айта аласыз? Сот жаш жүрмөтүп атат, ошон үчүн. Катты жазган негизги киши деп сизди айтып атышты. Бул жака, бул жака. 75чилердин катын Өкүм уюштурган. боюнча өзүңүз эмне дейсиз негизи? Үчүнчү зал. Өкүм боюнча эмне деп айта аласыз?